Биздики мен ойлойм да чындыгында бул жерде бүгүнкү күндө өкмөт отставкага кетиш керек. Ал жерде биринчи өчүрөт кризистен алып чыга турган анан менеджер өкмөт келип атайын өзүнүн бул жерде тигил фракция көрсөттү же бул фракция эмес эч кандай фракция менен катышы жок дагы менеджер өкмөт өзүнүн программасын айтып мен 3 айдын ичинде же болбосо 2 айдын ичинде мынул иштерди аткарып мамлекетти ушул кризистен алып чыгамын деген менеджер өкмөттөр болсо биз биринчи өчүрөт ошолорду алып келишибиз керек өкмөттүн жалпы курамын өзгөртүшүбүз керек дагы ошол жанагы экинчи толкунун бүгүнкү күндө дүйнөнүн булуң бурчундагы окумуштуулардын баардыгы айтып атат ошол кайталанып кетпештигине биз аракет кылышыбыз керек если кайталанып кетсе мындан дагы оор болот деп атышпайбы если кайталанып кете турган болсо биз бүгүнкү күндө биздин моул өкмөт даяр эмес.